Урматтуу журналисттер, баарыңар жакшы билесиңер, Бекенов деген бул дежур судья. Бул бийликтин аткарган дежур судьяларынын бири. Тарыхта бул адамдагы жоопкерчиликтүү болот. Урматтуу көрүүчүлөр, биз түрмөгө даярбыз. Мен түрмөгө 10 жыл болсо да отурам. Бирок баарыңар эстеп койгула. Урпактарыбыз үчүн, келечегибиз үчүн Кемпир Абадка бардыңар тикеңерде тик тургула. Биз түрмөдөн күрөшөбүз. Бизди эмне кылбасын, биз күрөштү уланта беребиз. 20 декабрга чейин камашты бизди. Биз түрмөдөн күрөшөбүз керек болсо. Элибиз. Булар деген Кемпир Абадты сатып атат. Биздин келечегибизди сатып атышат. Биздин намысыбызды сатып атат. Баарыңар билип койгула. Азыркы бийлик Кемпир Абадты саткан жок. Булар намысыбыз менен келечегибизди сатып атышат. Кыргыз элинин алдында, мамлекеттин алдында эч качан күнөөм жок. Күнөөм болсо, үй бүлөмдүн, бала чакамдын алдында күнөөм болушу мүмкүн. 30 жылдан бери ушуларда касылып келатам. Бирок элимдин, жеримдин алдында эч кандай күнөөм жок. Азыр да ошол кыргыз жеринин бүтүндүгү бузулбасын деп ушундай эле решетканын ичинде отурам. Айрым соцсеттерде чыгып аткан жанагы лезвие менен кыркып бир жакты жаман көрсөтүп аткандар ишенбейм. Биз болгону комитет түздүк Кемпир Абадты коргоо боюнча. Канткенде Кемпир Абадты бербейбиз деп кеңештик. Бирок ал жеке мүчө болуп эч ким эскирген жокпуз. Мунун баары бийликтин эки достун токуган жомоктор кишилер. Эгер кеңеш кылып сүйлөшкөн адамдарды камаса, күндө бийлик өз өткөрүп атат. Ошолордун бардыгын камасын. Жерлерде ата өз тараптарына жыйындарды өткөрүп атат. Ошолорду камасын. Эми үчүн биз Кемпир Абадты бербейбиз дегендер кеңеш өтүп сүйлөшсөк бизди камайт. Ал өздөрү беребиз, колдойбуз деп жыйын өткөргөндөрдү эми үчүн камабайт. Урматтуу достор, 2 күндөн бери бизди колдоп келгениңиздерге, колдогонуңуздарга чоң рахмат. Биз турабыз, коркпогула биз үчүн. Жакшы эле болот. Сизге коюлуп аткан айып боюнча эмне деп айтасыз эми? Эми биз бириккенге бир дагы кылмыш иш жасаган элемент жок. Ошон үчүн чындык биз жакта болот. Кемпир Абад Кыргызстандыкы, эч качан Өзбекстандыкы болгон эмес. Бийликтин калпы алыска кетпейт. Бул бүгүн болбосо дагы 100 жыл алдыга кала турган нерсе. Мына жактан өткөнгө болбойт. Жактан өткөнгө болбойт.